Ayt günü uşunçalik bayram boluş gerek, oroza tutsaң aram bolat. Antken al günü jeş gerek, jey turgan gün. Jep jarılıp kelseң sooп bolat. Ayt günü. Apalarımızın bir şariatı var. Ayt günü kir jууп ayt eken dep. Ayt günü kir jууй beret. Болгону айтка чейин кир жууп, айтка чейин үй шыпырып, айт күнү айттасын деген сөз. Айт күнү айт намазга барганда бул көчө менен барсаң, кайра кайтканда тиги көчө менен кайтып кетет. Эмне үчүн? Көбүрөөк эл арла көчөгө чык деген сөз. Айтта майрамдык маанай болуш керек. А бизде айтта жок, толук ыйлайбыз. Өлүк өлгөн жерге барабыз, өздөрү капа дыкат болуп отурган болот. Ан сайын кошулуп барабыз. Kur'an'da okup tamak jep kayra ketip kalabız. Anan ölbөгөндөргө girбейбиz. Mine ayttar üçün ölüş şart mı bizge? Ayt gün mayramda üçün ölüşübüz gerek, ne kılışыбыз gerek biz? Jok tuğan андай emez. Ayt tirүүлөрдүн mayramı. Baldarga can көйнөк алып беребиz, аялдар can көйнөк алып беребиz, туган урттарга катташабыз, алар келет, биз барабыз, ушинтип үйлөрдү кыдырабыз, балдарга айттык майрамдарды беребиз. Балдар бардык майрам экенин сезсин. Анан ошонун катарында Кур'ан окуп, маркумдарга багыштап койсок дагы болот. Бирок биринчи кезекте маркумдарды эстеп, түрүн унутуп койсок болбойт. Бул Кур'ан-ы Карим жашоосу тууганым, ошол ахиретке болгон азык деген сөз. Ошонун бири ошол айт майрамдар, майрамдык маанайда өтүш биздин милдетибиз болот.